30 жашка толгон ырчы Алмаз Шаадаевдин бала чактагы, окуучу, студент кездеги сүрөттөрү. 11-сентябрда эстрада ырчысы Алмаз Шаадаев 30 жашка толду. Айылдан апасы келгенин айткан ырчы кечинде бир туугандары менен туулган күнүн белгиледи. Кечинде менеджерим күтүлбөгөн жерден келип куттуктады. Кечинде менеджерим күтүлбөгөн жерден келип куттуктады. Куттуктоолор жылдагыдай болуп жатат. Апам айылдан атайын келди. Кечинде бир туугандары менен туулган күндү белгиледим, дейт ал. Сахна Алмаз мырзаны кандай өзгөрттү? Ырчынын бала чактагы, окуучу, студент кездеги сүрөттөрүнө көз чаптырып көрөлү. Алмаз Шаадаев 1990-жылы 11-сентябрда Нарын облусунун Ат Башы районуна караштуу Кара Суу айылында туулган. Чоң сахнага Суперинфо гезити тарабынан уюштурулган «Жылдын суперлери 2010» концертинде «Жаным ай» аттуу ырын ырдап чыккан. Репертуарында «Күлүп койчу айдай», «Фаридам», «Жаркырасын Кыргызстан», «Ата апа», «Жаным эй», «Сагынам», «Келчи, жаным, келчи» жана башка ырлары бар. Ал эми сиз өзүңүздү ырчы Алмаз Шаадаевдин күйөрмандарынын биримин деп эсептейсизби? Эгерде оюңузду билдиргиңиз келсе, комментарийге жазып, лайк басып, биздин каналга катталыңыздар.